Жерге келгендерге дагы Алла Таала жакшылыктарды ата этип, жакшы ниет менен келип атат, ушу жакшы максаттарына жетсин. Мына ушул Эхсан компаниясы дагы ушу жакшы ийгиликтерге жетсин. Ушу балдарыбыз дагы, кыздарыбыз дагы эл үчүн, мамлекет үчүн, Алла ыраазылыгы үчүн жакшы кызмат кылышып, ушу элибизде ушу дайыма молчулук, токчулук болуп, булардын дагы ден соолугу чың болсун, психологический жактан дагы, башка жактардан дагы тынч болуп, үй бүлөсү, бала чакалары менен тынч болуп, ар бири жакшы үйлөрдү алыштыкка Алла Таала насип кылсын. Айтканыңыз келсин. Сонун сүйлөдүңүз, рахмат. Ооба, рахмат, сонун сүйлөдүңүз. Молодец. Иштерибизге ийгилик, баарыбызга аманчылык, тынччылык, баарыбызга сабыр берсин. Алла Таалам баарыбыздын өмүрүбүздү узун кылсын. Ушул үйлөр баарыбызга насип кылып, баардыгыбыз эң сонун, жаркыраган, чыныгы жүрөгүбүз менен, чыныгы көңүлүбүз менен ушул үйлөргө эсен аман жеткенди насип кылсын. Баардыгыбыз ушул үйлөрдү жууп, баарыбыз бир мейман болуп, бири бирибиз менен дос тууган болгон күндөрдү насип кылсын. Силерге иштериңерге ийгилик, силерге күч кубат берсин, калганыбызга сабыр берсин. Айкена Турбековна, сиз дагы сүйлөп койбойсузбу? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Урматтуу биздин мекендештер, урматтуу биздин жамаат, урматтуу биздин пайщиктер, биздин кардалдарыбыз, баарыңыздарды улуу орозо айында жакшылыктарга чакырабыз. Баарыңыздардын сабырыңызга Алла ыраазы болсун. Ушундай тынчтык, аманчылыкта, ушундай жакшы бир келишимге келип, өзүбүз менен өзүбүз ошол ашар жол менен кайрадан акча төгүп, ошол үй маселесин алып берүү маселесин көбүрөөк, батыраак жылдыралы деп, сиздер ушундай инициатива көтөрүп, биздин ишибизди колдоп бергениңиздерге Аллага чексиз шүгүрлөр болсун. Сиздерден абдан ыраазыбыз. Орозо күнүндө ушундай бир иманыбыз бийиктеп, Алла Таалам бизден кетсе, сиздерден кечирим сурайбыз. Менеджерлерибиз, жамаатыбыздан бир көңүлүңүздөрдү оорутса, бизден кечирим сурайбыз, сиздерге таазим кылабыз. Улуу башыңыздар менен, ошол орозо оозуңуздар менен ошол жаңы ишибизди, Ихсанды ушундай поддержка кылып, колдоп, коргоп берели деп сиздер ушундай туруп бергениңиздерге биз абдан ыраазыбыз. Ушул бүгүнкү ишибиздин ийгилиги, аманатыңыздарды биз чын жүрөктөн, ак ниетибиз менен аткаралы деп, бүгүнкү күндө ошол бүт уюштурган иш чараларды мындан бияка буюрса биринчи күндөн баштап, иншаллах деп туруп, жаңы оформленияларды, Кудай кааласа, Алла Таалам насип этсин, оформление кылган. Баарыңыздар куш келипсиздер, баарыңыздар кармаган.